Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, замандаштар, баарыңыздарга салам жолдойбуз. Учурда биз Сокулук мал базарындабыз. Эң акыркы чыгарылышыбыз. Бул чыгарылыш уйлар жөнүндө болот. Сокулуктагы уйлардан, бааларынан кабардар болуңуздар. Анда эмесе биз саан уйларды, андан кийин бука, андан кийин торпок өтөбүз. Буюрса, мынадан баштайбыз. Чакан уй, боз уй. Муну алдыңызбы, сатып атасызбы, эке? Сатып атасызбы? Канча дедиңиз? 85? 85 жаш экен, а? Боз экен. Так. Буну канча дедиңиз? Сиздики эмеспи? Ээси жок экен, бирок жакшы уй экен. Жакшы уй экен. Так, мынауга 110 сурап атам дейт, торпогу менен, а? Азыр тууду, базар. Азыр туудубу, а? Базар көрүп. Оо, мына. Базар көрүп туулуп торпок. Базарга көп чыгабы дейм мен бул торпок. Азыр. Так, уй канча литр сүт берет? 18 берет, 15тен жогору. 18-15 торпогу менен, а? Канча? Бул 5 торпок окшойт, а? 5 торпок. О, мүйүздөгү издерден билинип турат. Мына ушундай азыр тууду, туугандар. Могу боз уй бар экен, боз уй. Сиз канча дедиңиз, беке? 90 миң, а, боз экен. Жакшы. Жакшы. Бүгүн сиз боз уйду кармап чыктыңызбы, аксакал? Кең сүрөшүп коелу. Буга канча дедиңиз? 130. 130 миң сом. Желиндерди көрүңүздөр, боз экен. Жакындап калды. Бул уйлар эми массовый бир айда тууса керек ичинде. Кандайсыз? Канча сурадыңыз, беке сиз? 75 миң сом. Боз экен, а? Ушу кара уйга. Сиздики канча, байке? Бул да 75. Сүт багытындагы дейт. Мына көрдүңүздөр, желиндер. Так. Могу катар турган кунажындар. Галиш черный пёстый. Канчадан булар? Булар да 80, а? Круговой экен. Бул экөөнүн сүтү бар экен, эки чоң. Галиштина. Черный пёстрый уйлар. Жакшы. А мынагы чоң уй экен. Желиндери. 80 миң сомдон экен да. Кичине эле арыгыраак экен да, багып койсо семирип кетет, туугандар. Жакшы. Так. Буларды сатат круговой. Номерди айтып койгула. 508. 508. 540. 540. 636 дейт. Болду. Так, мынагу музоолуу торпок. Музоолуу уй торпогу менен. Канча сурадыңыз, беке? Бу жакта хозяин, меники эмес. Канча сурап атат экен? Сурачы мына. А, торпок. Так. Бул базар. Могул жакта чоң уйлар бар. Ушул жака кирейин. Мына чоң боз үй турат. Канча сурадыңыз, байке, буга? 75. Жакшы, боз үй экен, а? 5 айлык боз. Таргылга канча сурадыңыз? 130. Сөөктүү, жоону экен. Жаш, көрдүңүздөрбү мүйүздөрдү? Желиндерди көрүңүздөр, чоң-чоң. Бул кысырбы азыр? 6 айлык боз дейт. Так, кунажын да турат, кара кунажын. Канча сурадыңыздар сиздер? 75 деп. 75тен, а бозу булар? Боз. Боз экен, э? 7 айда. Ой бой. YouTube'га. Азыр мына галштиналар тизилип турат. Мынагу цементал экен. Канча цементал, байке? Так, бул цементал 100 үстү болсо керек. Боз экен, гарантия. Сүттү көрдүңүздөрбү? Сүт эт багытындагы. Баасы канча мунун? Айтып койбойсуздарбы? 160 миң сом. Мен сизди тартпай, бул жакка карап эле сүйлөй бериңиз. 160 миң сом, а? Бет тартпайсыз, только уйду. Жакшы экен, а, цементал. Жакшы. Так, муну сиз сатасыз? Ооба. Сиз сатасыз? 160 сурап атам. 160. 135 000 берип атат. 135 000гө бербедиңиз? Бербедим. Жакшы. Номерди айтың. Номер? Жатка билесизби номериңизди? Жок, кой, жалабайсың. Мен могу үйдү көрсөтөйүн, а 135ке бербедим. Могу бул жаш үй экен, а? 7,5 ай болсун. 7,5 ай, үчтү тууган. Так, канча сурап атасыз буга? 125, 115 беришти. 115 бериптир. Дитиңиз 120бы? Сүйлөшөбүз. Болду, сүйлөшөбүз дейт. Могу уй боз экен азыр. Жакшы экен да, жаш. Мүйүздөрдү караң. Номерди айтың, эке. 706. 0706. 22. 22. 99. 99. 96. Үйдө да 10 баш бар. 96. Үйдө 10 баш. Сүт багытындагы уйлар, а? Каерде? Сокулукта, центр. Сокулукта, центрде. Үйдө дагы 10 баш дейт, сүт багытындагы. Бооз экен. Кунажындар дейт. Жакшы. Күн желес. Мына ушундай, туугандар. Биз сүт багытындагы уйларды бир тандап-тандап көрсөтүп өттүк. Эми болсо мына моундай ургачы кунажындар турат. Ушуларды сурап коеюн, баасы канча болуп атты. Канча сурап атасыз кунажындарга, байке? 70 атам, 65, 60. Наркы 65пи? Наркысы эме, 55 атам, 50. Бул 70 деп атам, 70, 65 көрөм дейт. Бул 55 экен, 50 көрөм дейт. Мону да тарткычы, могу да жакшы турку. Кайсы? Ала сиздикиби? Могу ала голштинабы? Черный пестрый экен могу. Кунажын боозбу? 11 ай. 11 айлык торпокпу, э? 1 жаш экен да, мындайча айтканда, черный пестрый. 1 жаш, 11 ай экен. Канча сурап атасыз буга? 90 деп атабыз. 90 миң сом. Чоң экен, а? Дыйкансызбы? Өзүңүздүн уйларда. Болду, номерди айтың, эке. 0709. 0709. 32. 32. 33. 33. 34. 34, 32, 33, 34, 709 менен. Чат. Болду. 11 айлык экен. Чоң кунажын. Көрүңүздөр. Мына кунажындарды сурадык азыр. Азыр мен мына эркек торпокторду сурап атам. Канчадан болду булар? 53төн ургач кунажындар, э? Мынагулар. 53төн дейт. Продаю годовалых жеребят и Көрдүңүздөрбү, жол? Машиналар кирип чыгып өтө эле кыйналып атат. Кайыр. 753 10 60 20. Мына букаларды сурайынчы. Торпокторду канчадан сурадыңыз, круговой байке? 45. 45 миңден, а? 1 жашка чукул торпоктор. Жаш. 1 жашка 8 айлыктар. 8 айлык. Только толтуруш керек экен, а буларды. Жакшы, берекесин берсин. Уктуңуздар да. Мына ушулар. Круговой. Канчадан сурап атат экен булар? Сизди тарткан жокмун. Эркеги, ургачысы бар экен. Канчадан сурадыңыз буларды? 40тан дейт. Жакшы. Сиздин торпокторуңузчу? Сиздикилер 45тен, а? Эркек, ургачы. Болду. О, эки келишкен бука бар экен. Сиз канчадан сурадыңыз буларды? 48. 48 миң сом. Жоон торпоктор экен. Базар ушундай болуп атат, туугандар. Почем цена? 48 тоже. 48 миң сомдон дейт. Жоон торпоктор экен. Да. Сегодня будет? Вечером будет, вечером. Салам жолдоп атат сиздерге. Мен эми арасынан тандап-тандап көрсөтөйүн. Бул бука канча болуп кетти, байке? 55. 55 миң сом. Көрдүңүздөр да, эми айткан баасынан түшөт. Сиздер чамалап туруп бааны чыгара бериңиздер. Мен эми кичинекей торпокторго жакындап калдым. Кичинекей торпокторду сураймын. Андан кийин бүтүрөбүз. О, канча деп койдуңуз буларды? 45. 45 чоңуну, а? Кичинекейди канчага алдыңыз? Сыр болбосо. 33 алдым. 33ке эркекпи? Эркек. 33ке алыныптыр. Так, эми Качан чыгарасың? Кечинде. Кечинде дейт. Кара торпоктор. Канчадан дедиңиз буларды? 40тан? 40тан экен. Базардын эң аягында майда торпоктор болот. Так. Буларды канча дедиңиз? Качпаң, сизди тартпайм. 30дан ургач торпоктор экен булар. Мондай да кичине торпок бар. Муну канча деп койдуңуз, байке? 35. 35 эркек экен, а? Жакшы. Мына порода торпоктор. Бу ак торпок канча, байке? 35. 35 эркек, а? Чыгарчы шуну, лалафо талафо. Лалафого меники ютубка эле кетет да. Ютубка эле кетеби? Ооба да. Бул дагы сиздикиби? Бул 32. 32. Не порода булар? Ютубка чыгарайын, сат, 1000 сом берем мен сага, 35, 32. Жок, мен акча албайм. Номериңизди калтырып коем, көргөндөр чалат. Болду. Номерди айт. 0707 707 18 18 77 08. 77 08, да? Болду. Ушу торпокторго чалыңыздар, эркек торпоктор экен. Канча айлык булар? 1,5 ай. 1,5 ай. Болду, швиц порода. Швиц. Күн желестиги. Канчадан дедиңиз баасын? 35, 32. 32, бул 35. Жакшы. Дагы сүйлөшөбүз. Жакшы торпоктор. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Так, мына ушундай, туугандар. Биз базардын башына келдик, эки торпок турат, үч торпок ээси жок экен. Биз видеону бүтүрөбүз анда эмесе. Каналга катталып, катталып, класс басып, комментарий калтырып, жакындар менен бөлүшүп туруңуздар. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Эми чоң букаларды көрсөтпөй калдык, билесиздер. Эми чоң букалар салмагына жараша кетип атат, ушинтип эле соодалашып атат. А могу байлаганга урга эркек торпокторду, ургач торпокторду, майда торпок, майда букаларды көрсөттүк.